Кутмандуу күнүңүздөр менен, менин каналымдын көрөрмандары, менин катталуучуларым жана ошондой эле каналыма жаңыдан келген менин конокторум! Эгерде сиз бул видеону биринчи жолу көрүп, каналыма биринчи жолу келип аткан болсоңуз, сөзсүз түрдө каналга катталууну унутпаңыз. Анткени бул каналдан Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн жана ошондой эле балдын негизиндеги табигый эко продукциялары, эл аралык чоң бизнес мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө байма бай маалымат угуп турасыз. Менин атым Максат, каналыма кош келиңиз. Мен компаниянын менеджеримин. Бүгүн мен сиздер менен кайрадан эле өзүбүздүн эң сонун дагы бир эко продукциябыз, териге кам көрүү жаатындагы бренд продукциялардын бири алоэ нымдаштыруучу креми жөнүндө сөз кылабыз. Алоэ нымдаштыруучу креми бул сиздин бүтүндөй денеңиз үчүн дагы, колуңуздун, бетиңиздин териси үчүн дагы эң сонун нымдаштыруучу крем болуп саналат. Сиз күн сайын ар бир көчөгө чыгып, күн нурларынын таасирине кабылган сайын сиздин териңиз өзүнүн нымдуулугун жоготот, териңиз кургап баштайт. Ал эми сиздин ошол кургап турган, чаңкап турган териңиз үчүн бул алоэ нымдаштыруучу креми эң сонун суусундук. Бул кремдин негизги курамы турукташтырылган алоэ вера гели болуп саналат. Ал сиздин териңизге өтө тереңге чейин кирип, тереңден нымдаштыруучу жөндөмгө ээ жана ошондой эле теринин клеткаларындагы регенерация процессин тездетип берет. Андан сырткары бул кремде теринин зарыл болгон жерине нымдуулукту тартып келип, аны кармап туруучу эки элемент метилглюцид 20 менен сорбитол дагы камтылган. Бул кремдин дагы бир өзгөчөлүгү, дагы бир маанилүү элементи терини коргогуч кызматты аткарган жожоба майы камтылган. Андан сырткары мында өрүктүн майы дагы бар. Бул тери үчүн өтө бир алмаштырылгыс зат болуп саналат, теридеги нымдуулукту өтө жакшы нымдаштырып, кармап берет. Ошону менен эле чектелбестен, бул кремдин курамында коллаген менен эластинди дагы өз ичине камтыйт. Булар сиздин териңиздин бырыштарын жакшы жазып берет жана ошондой эле нымдаштыруучу элементтер менен териңиздин үстүңкү бетин, үстүңкү катмарын байытып берет. Бул кремди нымдаштыруучу күндүзгү крем катары колдонсоңуз болот, пайдалансаңыз болот. Андан сырткары бул крем баягы сырттан келген ар кандай таасирлерден дагы сиздин териңизди коргогуч катары кызмат аткарат, ар кандай табигый кубулуштардан дагы сиздин териңизди коргойт. Аны менен эле чектелбестен, териңиздеги мындай майда барат жабыркоо учурунда дагы колдонсоңуз болот. Мисалы, чиркей чаккан учурда же болбосо күнгө ашыкча күйгөн учурда же болбосо кичинекей сыйрылган, сүрүлгөн жерлериңизге, кичинекей тырыкчаларга дагы колдонсоңуз, теринин айыгышын тездетип берет. Эң сонун крем, үнөмдүү, көлөмү дагы чоң, көп убакытка чейин колдоно аласыз. Айрыкча өтө майлуу кремдерди жактырбаган терилер үчүн бул эң сонун нымдаштыруучу креми болуп саналат. Качан гана сиздин териңиз нымдуу болгондо, сизде бырыштар аз болорун жакшы билесиз. Андыктан сиздин жаштыгыңызды сактап калуу үчүн, сиздин сулуулугуңузду сактап калуу үчүн жана ошондой эле сизге нур берип туруу үчүн алоэ вера нымдаштыруучу креми эң сонун каражат. Бул продукцияга заказ берүү үчүн менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Дагы бир жолу кайталаймын, каналыма катталууну унутпаңыз. Ушул табигый продукциялар менен эл аралык деңгээлдеги чоң бизнес мүмкүнчүлүктү жүргүзсөңүз болот. Ал бизнес мүмкүнчүлүк менен таанышкыңыз келсе, сөзсүз менин WhatsApp'ыма кайрылыңыз. Саламатта болуңуздар!